Кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Азыр мен сиздерге көрсөтүп кетейин, жаңы сонун сайт чыкты. Бул жерге username жазабыз. Мисалы үчүн, атыңыздарды, жылыңыздарды жазып койсоңуздар болот. Бул жерге телефон номериңиздерди жазасыздар. Бул жерге пароль кирип аткандагы, анан бул жерге алты цифрадан турган пароль түзөсүздөр, акча чыгарып атканда керек болот. Бул жерге ушуну сөзсүз коюңуздар, ошондо 2 доллар бонус берет админ. «Регистрация» деген кнопканы басасыздар. Мынтип кирип алдыңыздар. Кирип алганыңыздарда сиздердин бул жериңиздерде 2 доллар болбойт. Бул жериңиздерди скриншот кыласыздар. Скриншот кыласыздар дагы, мен описанияга админдин username ин таштайм. Админге жазып туруп эле, азыр скриншот кылган жерди жөнөтүп койдум. Жөнөткөндөн кийин мага 2 евро акча салып берди. Анан бул жерде акча салып гана иштөөгө болот, бирок аябай бонустары жакшы, акчаңыздарды алып чыгып кетсеңиздер болот. Кирип алганыңыздардан кийин бул жерге киресиздер. Кирип, 25 дегенди тандайсыздар, евро менен салабыз. Confirm ду басабыз. Бул жерде адрес берди, бул жерде канча салабыз, ошону берди. Ну, адрести копировать этип алдым. Бинанстан акча котором USDT менен. «Вывод» деген жерди басам, «Отправить через крипто» деген жерди басып, азыркы алып келген адрести коем. Достор, бул жерден адрести койдум. Эми бул жерди да басып, точно ушул суммада бизге акча түшүш керек. Бул жерден сеть ти тандайм, TRC 20ны тандашым керек. Подтвердить этем дагы, бул жерге азыркы сумманы жазышым керек. Бизге 27 орду 26 түшүп калат экен, ошон үчүн мен мына жерге 28 деп жазам. Ой, 1 доллар комиссиясы менен, ошондо бизге 27,78 түшөт. Бизде бул жакта ошентип жазылып турат, 27,78 түшүш керек деп. Эми «Вывод» деген жерди басам, подтвердить ти басам. Менде акча кетти, достор, 1 доллар жанагысы менен кетти. Азыр улантабыз. Бул жерге тикет адресин коюшубуз керек, анан могу жерде «Send» дегенди басабыз. Болду, акча салып алдык, азыр түшөт. Мына, достор, түштү. Эми ушул жерди скриншот кылып, админге жөнөтсөк, дагы 5 евро бизге бонус берет. Мына, достор, админ мага жазып атат. Эмне деп жазды? Которобуз. «Для вас бонус 5 евро» дейт. Азыр көрөбүз, биздин балансыбызда 27 бар. Мына, достор, 5 евро менен биздин балансыбыз 32 болуп калды. Достор, эми түштү. Эми могу «Краб» деген жерди басабыз, үч жолу задание аткарабыз. Краб ты басам, азыр бизге түшөт. Бастым краб ты, могуну басам. Бул жерге алты цифралуу, башында регистрация болуп аткандагы кодду жазабыз. Мынакей, 056 түштү. Эми дагы басабыз, үч жолу аткарабыз. Бул жерди басабыз, дагы алты цифралуу кодду жазабыз. Бизде задание аткарып бүттүк, достор. Биздин балансыбызда жанагы бар болчу, 32 бар болчу, 1 доллар 68 цент иштедик. Мына, достор, бүгүн задание аткардым, мен 33 болду. Эми эртең дагы задание аткарам дагы, 10 евро чыгарып кетсем болот. Келип иштесеңиздер болот. Адам каттасаңыздар, рулетка айландырганга мүмкүндүк берет. Ал рулеткадан 6 евродон баштап 99 еврого чейин түшүп калышы толук мүмкүн. Эгерде кимде ким ушул сайт кызык болсо, мен менен байланышсаңыздар болот. Мен сиздерге, эгерде сиздерде сом түрүндө болсо, аны доллар кылып салганга толугу менен жардам берем. Баарыңыздарга ийгилик, аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн.